Üstümüz 2 жылдын караш айында Кентау калалык ички иштер бөлүмүнө 35 жаштагы жергиликтүү тургун арызданып келет. Ул өз арызында ауласындагы курасынан белгисиз тулгалар үч бас малын урлап кеткенин көрсөткөн. Урлуктардын өздөрү көбүнесе түнкү убакта жасайтын болгон. Түнкү убакта азаматтардын үйлөрүнүн ауласына кирип, кораларына кууларды айдап кететин болгон. Автокөлүккө салып жана өздөрү калаанын шетине алып барып союп Son kalada her türlü bağımın satatın bulan. Köbünesi tümün bağımın. Al tapkan akşalardan beri orlok jolumen tapkan akşalarda olar özlerinin paydasına jaratkan. Şuğul izdestiru şaraların jürgüzü barısında osu jayetka katıstı degen kütükpen 3 jigit koluğa tüsürled. Şuğunun de jası 20'da. Mına jigit şuğudun biri. Benim padelnegim mağan ızımdap şarda Мен экимиз кездесип, ал сол кезде акча иштөөнүн жолун айтты. Сонун биз жабылган каражага барып, эсигин бузуп, үч малды алып чыгып кеттик кой. Кандай мал болгон? Кара мал. Кой ма? Үч кой. Күдүктүүлөргө 9 мал урлук жайытына катышты деп айып тагылууда. Жабырлануучуларга келтирилген шыгын көлөмү 500 000 теңгеден асып отур. Соолган азаматтарга катышты Казакстан Республикасынын кылмыштык кодексинин 175-бабы менен кылмыштык иш козголуп тергелүүдө. Ордабасы аудандык ички иштер бөлүм кызматкерлери орун алып жаткан кылмыштарды алдын алуу максатында арнайы топ куруп жумуш жасауда. Жүргүзүлгөн иш-чаралар негизинде мал урлугуна катышты кылмыштардын көрсөткүчү төмөндөп отур. Түнкү топтор биздин ауданда 7 аумакка бөлүнүп жумуштар силинет, ягъни Шубар суу, Бадам, Шубар, Караспан, Кажымхан аумактарында кызматкерлер иш-чаралар аткарылууда. Натыйжесинде 2014 жылы аудан көлөмүндө мал урлугу менен айналышып жүргөн 3 кылмыштык топту куруктап отурмуз. Сонун катар жоспарлуу түрдө аткарылган иш-чаралардын натыйжесинде коомдук орундар менен көчөлөрдө кылмыштар 14% төмөндөп отур. Мал урлугу 2013 жылы салыштырганда менен 40% төмөндөп отур. Аудан орталыгында Темирланда бүгүнкү таңда 4 бейне бақылау камерасы іске қосылған. Сақшылар бақылау жүргізудің нәтижесінде ұсақ құқық бұзушылық жасағандарды анықтап жатыр. Аудан көлемінде бізде қазір 9 трек пункттары бар. Трек пунктын 4 трек пункты, яғни Шубарсу, Бадам неге жаңалы трек пункттарына 4 жаңалы видеокамералар қойылып отыр.